бізде Атамбаев жалған негізде қаматып, соттатып, 3 жыл террористерменен қармақтырды. Жауып камерада террористерменен жаттып, қадамға кішінеке бөлмеді, үнтей беген. Құдай шүр, аман есен, десолықта қайтып келдік. Болған ұшыл қадамға жерде жатқан үшін 3 жыл мұрын Ашықшысызды оқы үшілім, қазір ашықтағыға төне келуден рұқсат берсеңізді. Біз 105 адам, 3 жыл мұрда елдік парламент қоғамдық бірікпесін ұштықтығы дек. Образды айтсақ, ал Бішкек шаһарды елдік құрылтайды айтсақ болады да. Ошында біз екі мақсат қойғанбыз. Бірінші мақсат, осы кездегі президент Алмазбек Атамбаевтың елге қалсы іштерін ашықтап, қоңшылыққа жариялау болшы, ал мақсатымызды біз ішке ашырдық. Екінші мақсатымыз, мен анықтамам бар, қырғыз еліне 1000 жылда бір келген қырсып Атамбаевтан қырғыз елін ұшырында құтылту болшы. Бірок, ал екінші мақсатымызды атқарылмай қалдық, себебі дегенде Атамбаев мына қорқып жүрегі түсіп кетіп, билігін алдырады екенмін деп. Өзінің жан жүйелерін қолданып, мемлекеттік машинаны қолданып, бізге жалған жалаларды жауып, бізді қаматып, ұзақ мүлтірге соттатып жібергенін барымыздар жақсы білесіздер. Ошоменен ал өзінің бұзықлы іштерін оланты беруге толық мүмкіншілік алды. Адамы мына өткен жылдан бері тілегі жарыша елдік құрылтай институты қайрадан жанданып, мемлекеттік деңгейде жақсы іштерді алып бара жатады. Ошоға байланысты әлбетте біздің елдік парламенттің мұндан ары іштеп кетуісі негіз жоқ қалды. Мен елдік парламенттің айрым мүшелерді бұл жерде отырады, қалған мүшелеріне де айтарылып, мұндан ары елдік құрылтайды қолдап, ошоға мүше болып келсеңізді, анда жақсы мақсат қалайық болады деп, ұшырдан пайдаланып, былтыр 24 ноябрьда өткен елдік құрылтай сайыс тұтқындарды алдан жақсы қолдап берді. Біздің мәселемізді чоң мемлекеттік деңгейде көтерді. Ошондықтан біз сайыс тұтқындардың атынан елдік құрылтайға терең разылықты мен білдіріп кеткім келеді. Ошол 24 ноябрьдағы құрылтайда көп шешімдер қабылданған. Ошол шешімдердің бірі Атамбаев тарапынан билікті узурпациялау алынғандығы бойынша мәселе болды. Мына бүгін ошол мәселені қарап, мен Атамбаевтың ұшырында саяси тұтқындардың жоотобу қандайша жаралғанына тоқталып кеткім келіп жатады. Мына тарапты қарасақ, бардық жүзі қара жана зұлым биліктер мемлекеттік екі ресурсты абдан кеңірі қолданышқанда. Бірінші ресурс бұл күш сот түзімдерін толық көзімелге алу, аларды ар тараптан қолдау жана пайдалану. Екіншісі қоғамшылықтың жалпыре елдің пікірін дегеле ақыл ес ой жүгіртісін көзімелдеп тұру үшін қуатты мағлымат ресурсын түзу және аны да максималды пайдалану. Бұл жағдайда өткен тарихта көп мысалдар бар. Мен екі ғана мысалға тоқталып кеткім келеді. Бірінші мысал, өткен қылымдың 30-40 жылдардағы фашистік Германияның мысалы, тәжірибесі. Мына Гитлер үшін екі ресурсқа өзгеше көңіл бөлген. Бірінші күш түзімдерін абдан жоғарғы деңгейге жеткізіп, өзгеше армияны
үйлерін масштабтағы үште үшке жеткізгенде, екіншісі ГМС-тің пропаганда машинасы деген пайда болғанын білесіздер. Мына ошол өкөнү колдонуп мамлекеттик башка мамлекеттерге кулчулукка айландырып, ал эми немис улутун дүйнө жүзүндөгү жогорку соттогу улут катары таанытып келген. Анын жыйынтыгы кандай болуп өткөнүн биз баарыбыз жакшы билебиз. Экинчи мисал. Өткөн кылымдын 70-80 жылдары Румыния өлкөсү, анын жетекчиси Чаушеску да ушул эки ресурска таянган өзгөчө күч түзүмдөрү боюнча коопсуздук кызматын абдан колдонуп, румыниялык ар бир жарандын артынан аңдытып, тыңшатып, каршы пикирдегилердин баарын түрмөгө салып чириткенин жакшы билесиздер. Ошондой эле маалымат ресурсундагы абдан колдонгон. Анын да жыйынтыгы кандай болгонун биз баарыбыз жакшы билебиз. Мен бул мисалдарды эмне үчүн айтып жатам? Себеби Кыргызстандын президенти Алмазбек Атамбаев дагы бийликтеги 2011-2017 жылдарда дал ушул эки ресурска гана зор көңүл бөлүп, өзүнүн ач көздүгүн, мансапкорлугун канааттандыруу максаты үчүн эбегейсиз аракет жасады. Атамбаев биринчи кезекте улуттук коопсуздук комитетин өзүнүн кызыкчылыгы үчүн багыттады. Ал максатта коопсуздук комитетинин төрагалык кызматына өзүнүн кайнысын кесиби зоотехник көрүнгөн жерде тийли качты иштеп жүргөн дилетант Абдиз Сегизбаевди алып келип аны башкы жасоого айлантты. Ошондой эле коопсуздук комитетине коррупцияга каршы күрөшүү укугун берип, мыйзамсыз түрдө АКС органын түзүп, Сегизбаевдин колуна коркутуу, жазалоо союлун карматты. Кийинки кадамы башкы прокуратураны өзүн кызыкчылыгы үчүн иштетип, анын башына прокуратура тармагында бир күн да иштебеген, эч тажрыйбасы жок Индира Жолдубаеваны дайындап, аны Сегизбаевдин кылмыштуу күч тандемине айлантты. Андан кийинки кадамы сот тармагында талкуулап, ал жакка жүзүү каралык принциптерди кеңири киргизди. Сотторду тандоо кеңешин түзүп, анын мүчөлөрүн тандоодо коррупциялык схеманы киргизди. Атамбаевдин эң жакын соратниги КСДПдан жогорку кеңештин депутаты Галина Скрипкина 2014 жылы АКПсте жыйын өткөрүп, сотторду тандоо кеңешиндеги 35 орундун ар бири 35 000 доллардан сатылганын ачык жарыялап салган болчу. Ал эми Скрипкина Атамбаевга дал ушундай коррупцияга малынган адамдар керек экенин жакшы түшүнгөн жок. Ошондой эле Атамбаевдин амири менен жогорку соттун төрайымы болуп жүзүү каралыкты мыкты өздөштүргөн Айнаш Токбоева шайланды. Ал айым дайыма сот тармагында ийгиликтүү реформалар ишке ашканын, Атамбаевдин зор эмгегин таңазалап, сотторго элдин 70% ишенип калганын божурап, коомчулуктун башына айлантып келди. Үч сот түзүмдөрүн толук көзөмөлгө алып, аларды оюнчуктай пайдаланганга өткөн Атамбаевге албетте мыкты маалымат ресурсу сөзсүз керек болгон. Андай зор күчтү Фариддин пропаганда машинасы деп аталган маалыматтык ресурсту Атамбаев ийгиликтүү түзө алды. Президент Атамбаев 6 жылда ишкерлердин мыкты катмарын, мамлекеттик кадрлардын илим билимдүү резервин деги эле алдыңкы саясий элита катмарын түзө алган жок. Бирок ал кошоматчылардын зор армиясын уюштуруп, аларга чакалак орден медаль мүшөктөп, акча сыйлыктарды берип, өзүнө күндүр түндүр тынымсыз иштете алды. Демек мамлекеттик бийликти узурпациялап алууда Атамбаев жаңы нерсе ойлоп тапкан жок. Ал бар болгону
Гитлердин, Чаушескунун жана башка зулум, ачкөз, мансапкор мамлекет башчыларынын тажрыйбасын жаңы шартка ылайыктап көчүрүп колдонду. Мамлекетти биз айткан эки ресурс менен узурпациялоого жетишкен президент Атамбаев жан жөөкөрлөрү менен Кыргызстандын Кыргызстанды кокосунан карызга батырып, ири коррупциялык долбоорлорду иштетип, кем байлыктарды туш келди таратып, жакын адамдардын май талкан кызматтарга коюп, 6 жыл бою Кыргызстандын канын соруп келгени бүгүн жалпы элге маалым. Дал ошол кан соорууну токтотобуз деген сарбалык жигиттерге жана ондогон саясий коомдук ишмерлерге Атамбаевдин колундагы күч сот түзүмдөрү, Фариддин пропаганда машинасы зөөкүрлүк саясий террорду кеңири колдонушту. Ал саясий туткундардын башынан өткөргөн азап тозоктору боюнча кеңири сөздөр алып алды да. Убакытка карап мен аларга азыр токтолбой эле коеюн. Бир эле нерсени айтып кетишим керек. Мына 70ге келген эки аксакалысты мына жалган жалдар менен камап ушу СИЗОдо камап отурду. Мына Тойгонбек Зикирович менен Ислам Дастановичти да. Мына биздин мүшөбүз Тойгонбек Зикирович бизге ошол жерден өзүнүн чыныгы кыргыз элинин уулу экендигин, чыныгы мекенчиси экендигин эч кандай мүмкүнчүлүк калбастыгын мына бизге көрсөттү. Кыргыз элинде сөз бар, ак ийди сынбайт деп. Тойгонбек Зикирович ийилген да жок, сынган да жок. Мына биз мына ушундай адамдар, биз сыймыктанган адамдарды, мына 70 жаштагы адамдарды Атамбаев эч уялбастан мына каматып отурду да. Жыйынтыгында мен сунушум бар. Биз мына бүгүнкү жыйындын катышуучулары башка прокуратурага талап коюшу керек. 10 күндүн ичинде Атамбаевга ушу бийликти узурпациялап алгандыгы үчүн кылмыш ишин козгосун. Эгерде башка прокурор ушул ишти жасай албаса, анда сөз башкача болушу керек. Жанагы Курсунбек акын иним айтып кеткендей, башкы прокурорубуз президент Жээнбековдун аркасынан жашынып иш кылбаш керек. Анын колуна кол, бутуна бут болуп, бүгүн кыргыз элинин 90%дан ашыгы Атамбаев камалсын, Атамбаев соттолсун деп талап коюп жатат. Мына ошондуктан мына бүгүн биз дагы ушундай чечкиндүү бир чечим кабыл алышыбыз керек деген мен сунуш